жолубуз башталды. Азыр Белорусский вокзалдан Аэроэкспресс менен Шереметьево аэропортуна кеттим. Ана эмесе биз менен болуңуздар. Жолду баарын түшүнүп кетем. Иркутский шаарына фит машинасына кетип атабыз. Иркутскийден Москвага минип келебиз. Биздин Аэроэкспресс келди. Азыр Шереметьево аэропортуна жөнөдүк. Ассаламу алейкум достор. Биз Москвадан Иркутск шаарына жөнөдүк. Машина алып келгени Honda Fit үлгүсүндөгү машина. Ошо менен биз менен бирге болуңуздар. Биз жолду Иркутск шаарын көргөзүп кетебиз. Fit будан мурда бир жума мурун Fit көргөнбүз. Ошо загадып таштап, ошо алып келебиз кудай кааласа. Иркутскийден до Москвы где-то 4000 километр машина менен келебиз. Где-то 1-2 күндө келебиз деген ойдобуз. Жолду бардык нерсени сиздер менен бөлүшүп кетем. Азыр Шереметьеводан Иркутскке учам самолет менен. 6 саатта учат экенбиз. Ошо саат менен азыр бизде саат 17:20 болду. Москвада кудай кааласа Иркутск времясы боюнча 20:40 түшөм. То есть 8:40 утро. Ошо мен менен чогуу болуңуздар. Көңүңүздөрдө суроо болушу мүмкүн, эмне именно Иркутскден? Иркутскийден жакшы вариант чыгып калды. Honda Fit 2008 1.3 объемдо. Баасы дагы арзан, басына жазып кетем. Анан кийин неге Москвада неге Москвадан алган жоксуң? Москвада варианттар көп дегендер чыгышы мүмкүн. Ошого жооп берип коеюн. Москвада машиналардын баары чирик. Мындай айтканда, сенасы өтө кымбат. Именно вот Москвага, Иркутскийден, Новосибирскийден алып келип сатышат. Көбөлө жигиттерди тааныйм. Эми биз Иркутский бирок алыс. Бирок биз шаар көргөнү, жер көргөнү, ошо кетип атабыз. Кудай кааласа. Мен өзү жалгыз эмесмин. Досум менен айдап келебиз. Ошо менен жол кудай кааласа, жол кызыктуу болот деген ойдомун. Достор, анан кийин суроолор болот. Мен баарын көргөзөм. Машина 450 миңге түштү. Неге машина аламын деп та, деген өзүм машинамды ойнотуп жатам. Өзүм жөнүндө айтып көрсөм, жеке ишкерим, Москвада жеке ишкерлик кылам. Ошо машинанын состояниясына көрөсүңөр, пит сүйүүчүлөргө жакса керек. Ошо машина Fit. Главный самый чириктери жок, таза. Билеттер жөнүндө айтып кетсем, билет 8 миң болду. Москвадан Иркутскке чейин. Анан кийин Иркутскийден Москвага чейин 5200 километр экен. Кудай кааласа 3 күндө келебиз го дейм. 2,5 күндө. Ошо видеодон кийин толук жолду көргөзөм. Баардык маалыматты берип кетем. Фитти да көргөзөм. Достор, биз самолетко отурдук. Кудай кааласа жетип алды Иркутск шаарына. Вакыт 20:50. Саат 9:00 вылет. Иркутскийде 7:50 болобуз утро. Иркутский аэропортуна келди. Иркутскин ушундай. Бул жакта саат 8 болду. Москвада где-то Москва менен 5 саат разница. Иркутск. Достор, ошентип биз азыр Fit көргөнү кетип атабыз. Азыр обзор тартам. Кичине косяктар бар экен, бирок ничего. Орустар жыгач үйлөрү.
Деревняға келдік. Машина көргені. Beni okşayıp beni. Dostlar şunda kar. Biz dostlar Krasnoyarsk krayga geldik. Şunday rese burun. Krasnoyarsk'e 200 kilometre diye oldu. Dostlar biz hazır nemeden çıktık Krasnoyarsk'dan. Hazır Novosibirsk'e gidiyoruz. Novosibirsk'den Moskva'ya da kalırsa. Su açıp ketip. Sabah oldu ilaç. Civodayız. Жолдың тамағы өзінше шірін болады. Бірақ үйдің тамағына жетпейді. Достар, бізге Новосибирскке 5 километр қалды. Машина алдық. Машинамна. Бұяқта қар жауатады. Шу қар Москва барады ғой деймі. Қаласа шу видеоларды монтаждап, Москвадағы вид ойнатылып жатады. Мына жаңа вид алып келдік. Аз сіздер көрсеңіз қойын алдынан да соның погода. Толға обзорда қылам, құда қаласа. Музыканы қойып қой. Кішіне таң атты. Biz dostlar Омский шаарына келдік. Шаарды аралап өтіп алсақ ушундай саат 12 болып қалды bu жақта. Сап-сары. Бұл эмне екен, а?
Через 600 метров держитесь правых полос. Бүгін 26 октябрь. Челябинскке 4 километрдей қалды. Өте суық бірақ. Россияның суығы. Assalamualaikum dostlar, biz Ufa'ya geldik. Ufa. Mechit geldi. Mechit boşa. Mecit bikine. Başkent Müslüman. Biz dostlar az Ufa'dayız. Ufa'da dostlarımız tozu aldı. Ертең Құда қаласа охотаға шығамыз. Бар видео тардан Құда қаласа. Достар, сағат 7 болды. Biz hazır охотаға шығып кеттік. Досым. Şuraya rayonladım. Все, начинаем сейчас. Так, вы сейчас первые едете, да? Так, вы вдвоем пошли. Я за вами. Так, а мы что? Оружие в машине. Берите оружие. Сейчас Короче, гоняет. Это вот ты его попал. Это контроль нужен. Его держали собаки, да? Он лежал, да? Вот я сюда, короче, попал. Видишь, где он? Он, короче, лег, все, думаю, ну нахуй стрелять, короче. И это, здесь с ними борется, потом хуяк вот здесь встает, блядь. Встает там, 2 шага делает, я вот сюда уже. И все, он так стоял, блядь, и он оттуда сюда ебнулся, блядь. Вот здесь стоял и сюда бум, уебал. Он, блядь, он уже... Я же по весу определяю. Ты знаешь, что он внутри, блядь, нихуя не сухой. Не бойся. Я тебе так выиграю. Ай, блядь. Сейчас у меня подряд свечи ходят. А? Подряд свечи. Dostlar Sugar Magazin атынан ушу фитти ойнотуп атабыз. Өзүбүзгө Иркутск шаарына фит алып келдик. Кандай фит экенин оюңуздарды жазып коюңуздар комментарийге. Андан кийин достор, биз 3 күн, 3,5 күндө келдик. Ошо бир жума эмеде болдук Уфада.
охотаны да көрдүңүздөр. Ушул менин биринчи видеом. Мага кабыл тилектер жазып, ушул видеону таркатып коюңуздар. Фит жөнүндө айтсам, фит өтө жакшы состояниеда алдык. 400 000 өтө арзан деп ойлойм. Азыр Москвада фит өтө кымбат. Менин каналыма катталып, лайктан басып кетиңиздер. Баарыңыздарга ийгилик. Иштериңизге да ийгилик.